Мынакей, достор, амансыздарбы? Кечээ күнү спальный мешокко тыйын которгондор, азыр мына заказ кылдым эле, келип калдым дейт. Спальный мешок, короче, 4000 сом экен. Зонт Kg дегенде 2000 сомдон бар экен, 1500ден. Алар жана жукалар экен, ал зимныйга болбойт, качествосу начарыраак деген. Анан 4000 сомдугу жакшы экен, ошону ала бердим, достор. Жол киресин азыр көрөбүз, 700 сом болдубу, 800 сом чыгабы шаардан бери. Мен аэропорт жакта турам да. Ошондой, достор, азыр жакшы жаңылык, ошо спальный мешок келатат. Өзүм барып алып келгенге, достор, машина бир аз бузулуп, бир эки жери шаарга айдаш невозможно болуп атат да. Эме, запчасть чыкпай атат. Ушу запчасть табылса, дроссель заслонкасын алмаштырып койсом, анан гидронасос руль катып калат, анан светофорлор токтогондо өчүп калып, газдан будто алсаң, ушинтип кыйнап атат да. Ошонусун жасатып алсам, ошо азыр шаардын чекесинде эле балыкка айдап алсам, шаардын ичине вообще айдабай атам. Болбосо доставка кылдырбай эле өзүм барып келмекмин. Ошон үчүн рисковать этпейин да, бирөөнүн машинасынын рулу катып калып, сүзүп албайын деп заказ кылдым да, достор. Азыр палатканы сиздер менен чогуу көрөбүз. Бүгүн палатка келсе, кудай буюрса, аны көрүп чогуу, андан кийин, кудай буюрса, мен Мраморныйга барып келем балыкка. Мынакей, машина да келип калды окшойт, үнү чыгып атат, достор. Келди. Салам алейкум, кандайсыз, байке? Шүгүр. Жакшысызбы? Канча сом чыкты? Получить. 631 сом. Мынакей, достор, палатканы көрсөк болобу? Эме, спальный мешок тиягынан. А палатка деп эле улам адашып алам. Мынакей, достор, азыр таксини жөнөтүп коеюн, үйгө кирип ачып көрөбүз. Мынакей. Жок. Жокпу? 207. Достор, азыр үйгө кирип ачабыз, кандай спальный мешок экен. Бул чехолу ушундай болот экен, достор. Мынакей, азыр сиздер менен чогуу ачып көрөбүз. Мен деле телефондон эле көргөм, сүйлөшкөм Зонт Kg менен, жанынан көрө элекмин, болбойт. Мындай ачылат экен. Мынакей, достор, мешок. Калыңдыгы аябай калың экен, жакшы экен. Мындай кылып башты, жакшы экен да, үшүбөй. Узун экен, мен палаткама батабы. Мына, достор, ушинтип спальный мешок да келди. Силерге чоң рахмат. Ушуга салымын кошкон каттануучуларымдан алла ыраазы болсун. Эми бул бүттү, кудай буюрса, эми зимний палатка алып алсак, быйылкы кышкы рыбалка комплект болот. Сиздерге кышкы рыбалканы да видео кылып. Жиберип турам, достор. Азыр Мраморныйга жөнөйм балыкка. Силерге бир жарым саат, 2 саат болсо да барып, бир видео кылып келейин. Ошол жактан көрүшөбүз, буюрса. Мынакей, достор, Мраморныйга жетейин деп калдым. Кудай буюрса, дагы балыкка келатам. Балким, дагы подписчиктерим отурушу мүмкүн мен, себеби кечээ да ДСКда да көрдүм подписчиктерди. Аябай кубанычтамын, менин видеому көп эле адам көрүп, колдойт экен. Бул жактан да көргөн, Мраморныйдан. Ошо азыр дагы бар болсо, кудай буюрса, жолугабыз, таанышабыз. Мына келатам. Жана видеону башта көрдүңүздөр, спальный мешокко дагы бир сыйра чоң рахмат айтып кетмекчимин. Үч төрт киши акча которду, анан бир аз өзүм кошумчаладым. Өтө сонун болду, качествосу жең жакшысын алдым, калың. Кудай буюрса, эми 5-6 жыл колдоном деген үмүттөмүн. Эми кудай буюрса, дагы бир зимний палатка, анан бир жакшы видео тарткан штакетник алып алсам кечээ Нурдин байкеникинен, кудай буюрса, комплект болот. Анан рыбалкага уже коркпой любой жака бара берем. Кудай буюрса, кышкы бир палатка алсам, анан сиздерге кышы менен зимний рыбалкаларды кыдырып. Мен өзүм өмүрүмдө барган эмесмин такыр зимний рыбалкаларга, ошолорду тартканга аракет кылам. Мынакей, достор, мен видеодо тарткан жерлер полный занят. Бүт менин видеомду көрүп келген кишилер болуш керек, 100% эле ошолорду ойлоп атам. Азыр жөн эле басып карап көрөлү, место бар бекен, улов кандай, анан ошого жараша бир жерге отурганга аракет кылабыз, достор. Бир место таппаймын го дейм, ушу судак түшө турган жерлер полный занят экен. Салам алейкум, балык түшүп атабы? Азыр эле келиппиз. Бул жакта могу место да жакшы место. Анан ушундан кийин мен отурчумун, билесиздер. Салам алейкум, балык барбы? Жок. Түшпөй атабы? Качан, канча болду отурганыңыз? Эртең менен келгенбиз. Эмнеге салып атасыз? Малек, карась жок иште. Бир мына окунь. Окунь көрсөк болобу? О, жакшы окунь түшкөн турбайбы? Мынакей, достор, момундай окунь түшүптүр. Баягы биз кармагандар кичинерээк болчу, бул жакшы, нормальный, куурдакка өтө сонун болот. Менин местом занят экен да. Кое бергиле неме болсо. Могу сиздики болушпу? Жок, азыр бирөө ак. Менде алты кайырмак да. Балык барбы, достор? Ассалам алейкум. Менин видеомду көрүп келипсиңер, а? Ооба, байке. Что-то тартпай атат да, байке, ё. Кечинде тартат да, мен 6ларда келип атпадымбы. Ассалам алейкум. Рекомендация боюнча келгенбиз. Мен да бир аз отуруп кетейин, кечээ ДСКга барсам, вообще порожняк болду. Ошого. Нольбу? Ноль. Бир тартып койгончо кетерде мынча бир судак болду. Атайын келгем. Кечээ бул жерде жакшы тартты дейт го баары. Эме кылгыла дейт, камыштар жака ыргыткыла, бүт камыш түйлөрүнө. Түйүндө турат бүт баары. Бе поплавокторуңар бери жакта экен дейм да. Поплавоктор жеткен жок. Маховой турбайбы? Азыр түшпөйт о. 6лардан кийин баштайт. 6. Могу жакта силердикиби? Те узун биздики, берки удочка наркы. Тиги байке алам деди. Бушке батышсак болобу дегеним го. Э? Кайырмактарымы алып келсем. Могу тараптан окунь көп түшөт экен. Мияктан судак. Баягы күнү себеби берки көргөзүп бердим го. Жалаң эле окунь ушул жактан түштү да. Аяктан жылып жылып келдик да бияка чейин. Тартпай койду ал жактан. Азыр тартпайт күндүз, кечки маалда окунь, судак всегда эртең менен кечинде да. Ошол ушундай, достор. Азыр мен да кайырмактарымды алып келип, булардын жанына отурайын. Мынакей, туугандар, балыкчынын көптүгүн караңыздар. Дагы жакшы, мага могул жерден өзүм баягы отурган местомду бошотуп беришти. Азыр мен машинага барып келгенче, мына байке дагы бир окунь чыгарыптыр. Биз кармаган окуньдардан бир топ эле чоң экен, нормально. Ну хотя бы ушундай окуньдар түшүп турса дагы, вообще балык түшпөгөндөн көрө, адам бир аз эс алып, кайф кылып кеткенге өтө сонун мүмкүнчүлүк деп түшүнсө болот, достор. Аны балыкчылардын баары жакшы түшүнөт, балким, балыкка кызыкпаган адам бизди түшүнбөй коюшу мүмкүн. Ошон үчүн биз ар бир тарткан, чыгарып аткан ошол удовольствие үчүн келет эркектин көбү. Мынакей, достор, дагы бир окунь чыгарыптыр око. Кайырмак тартып аткан, жаңы эле токтоп калды. Эмне болду? Бул байкеникин, биздикин вообще тартпай калды, тарта элек, то есть. Тетигил жактан чыгарганда баягы 3,5 килограмм, могу ачык менен до конца ыргытып, судакты. Ошо камыштарда көп жүрөт. До конца, до конца. Ушундай, достор. Балык бир күн бар, бир күн жок. Мына бул иним экөөбүз, менин видеомду көрүп келген экен, экөөбүз тааныштык. Аты Анас. Мага монтаж кылгандардан жардам берип атты. Өзү мурда YouTube ачып жүргөн экен, дрондорум бар дейт, аябай жакшы жасайт экен монтаждарды. Кудай буйруса, үйрөнүп алсам, ушул жигит үйрөтөт. Тартты биздикин дагы. Чё-то бирдеме келди. Мына ушул кайырмакты тартып атат. Эмне балык? Что токтоп калды. Либо малегун алып кетти. Поплавымыз алып кирип кетти. Бир сүйрөдү дагы. Жок. Кой берди. Ушундай, достор, бир тартып, бир кайра кой бир коюп, жутпай атат негедир балыктар. Аппетит жок. Аппетит жок. Могу кайырмакты бир тартты, андан кийин поплавокду сүйрөдү эле, илештиби десек жок. Муну сүйрөп кетти эле, вообще суунун түбүнө алып кирип кой берип салды да. Эми клёв деген ар күн ар кандай болот экен. Бүгүн негизи суугураак, шамал. Мен деле үшүп кеттим, погода жакшы болбой атат негизи. Түштө жакшы погода, ысып баштады эле. 1 саат, 2 саат туда-сюда неме болуп, резко кайра резко шамал болуп токтоду. Ошо эми күз да баары бир. Бүгүн силерге балык көрсөтө аламбы, көргөзө албаймбы, билбейм, достор. Дагы алып кирип кетти. Бери балырга келип калды. Ошол ушул байкем эки окуню менен бүтөт окшойт бүгүн видео. Жок дегенде жаратылышты тартып кетейин. Куштардын учканын карагандай. Мынакей, туугандар, азыр нормальный поклевка болду. Барбы? Бар. Окунь. Бул хотя бы окунь тартпагандан көрө. Алды го, а? Өчүрүп калды окшойт. Айда. Карта жок ошо. Ага. Ооба. Мынакей, достор, ушунчалык окуңдар. Мен судак деп ойлодум. Кантип таптым деп. Тишина, бирок элдин баарыныкы эле тишина бүгүн. Негедир. Кечээ ДСКда тартпаган сыяктуу эле болуп атат биякта деле. Бирок эми хотя бы байкеникин уже үчүнчү окунь экен. Мен бирөөсүн, мен келгенден кийин экөө чыгарды ошол. Бирөөсүн тарттым, бирөөсүн тарта албадым. А так негизи погодадан эле окшойт деп койдум, вообще тартпаган. Бардык эле жакта ошондой болуп атабы, күн суугураккабы же түшүнбөйм эми балыктын эмне себептен тартпай атканын. Эми бүгүн канча мүмкүнчүлүк болсо, канча балык тартканга ошонун баарын тартып көргөзүп берем. Тарта албасак туура түшүнөсүздөр, балык деген ушундай, достор. Анан мен барбай койдум да. Көрүп. Но эртең түштөн кийин же кечки амал эме көрөм, мен билет, али балыгын жүктөр айыл деле түшүрүлбөй жүр, убакыт жок энең ошону түшүргөнгөчү. Мен деле кечинде келип машинага коюп койгом, ошо бойдон турат. Азыр ошо эмеге каяка дейсиз? Мрамордон качан барасың? Ошол жактамын мен. А, кармап атсың азыр. Мага эч кеч бир саатта отурдум, 1,5 саат. Мага эчтеке тарта элек. Мына азыр байке дагы бир окунь чыгарды, ошону эметип атам, тартып коюп элдикин. Ушу бир байке келе түшүп атат, башка эч кимге. Күтүп отурабы? Эмне кармап атат? Малек эле, баарыбыз эле. Мынакей, достор, бүгүнкү рыбалка да аягына чыкты. Кудайым буйруса, вообще тарткан жок. Бир дагы жолу кайрмактады. Бир аз кыймылдап койду. Эми ал ракпы, балыкпы ким билет, аны айта албайм. Негизи же погодаданбы, менден башка ылдый жакта отургандар деле вообще бир да балык кармашкан жок. Бирок менин жанымда байке төрт окунь кармады. Анан бир карась. Ошондой, достор. Балык ушу менен либо кум муздап калганбы, бирок аябай суук, чё-то шамал. Анан жаңы эле бирөөлөр комментарий жазган экен, бир жака эс алган чыкмак, сен менен чогуу балыкка барсамбы деп. Эми мен атайын бир күнү бир жака убактыбыз туура келип калабы, келбейби, ошон үчүн сөз бере албайм, достор. Туура түшүнөсүздөр. А номер керек байланышам десеңер, номер менин YouTube каналыма басып кирсеңер, түйүндө описаниясы бар, ошо описаниянын түйүндө еще деп турат, ошону басып чоңойтсоңор, номерим постоянно жазылып турат. Анан ошондой, достор. Эми эртең бүрсү күнү уже балыкка бара албайт деле болушум керек, мен деле жумуш кылышым керек, эртеңкиге убакыт жок. Ошон үчүн жакын арада ушу мен только 20-сы күнү кечинде Казакстанга Куртыга кетем балыкка. Ошо менен быйылкы сезон деле бүтсө керек эми. Анан кышкы рыбалкалар, Кудай буйруса. Себеби балык деле уже жакшы тартпай баштаптыр көп жерлерде. Мына бул жерде деле өткөндө видеолорун көрүп аткансыздар, келип 2 саат отуруп эле кармап кетип аткан. Бирок мына бул сапар бир да балык кармаган жокмун. Азыр уже кайрмактарды жыйнайын деп атам, достор. Көрүшкөнчө, кийинки видеого чейин сак саламатта жүрүңүздөр. Ушундай, достор. Рыбалка бүгүн жакшы болгон жок. Зато Кудайыма шүгүр. Эс алып кеттик. Подписчиктерим көбүн көрдүм, бир жигит менен тааныштым, мага подписанный экен, ошо менин видеомду көрүп келген экен. Анан өзүнүн атаганы деп, ошо балыкка тиешелүү бирдемеңиздерди алып алың деп, жок десем болбой, 1000 сом берип кетти, Алла ыраазы болсун. Анан монтажды да жакшы кылат экен, жана видеодо да көргөзгөм ошол жигитти. Монтажды көп жерлерин үйрөтөм деди, дагы бир эки нерселерин көргөзүп кетти. Достор, ушундай биздин элибизде деле аябай жакшы кишилер көп чынында. Кудай буйруса, мен дагы ошол силердин ишеничиңерди актай турган, силерге жага турган видеолорду кылганга аракет кылам. Достор, ошол бир 3 саат отурдум, 3 сааттын ичинде мага вообще тарткан жок, бир да балык кармаган жокмун. Кыскасы, күн аябай суук болуп калыптыр. Бир эле кишиге ошо өкүн түшүп атты, башка эч кимге түшкөн жок. Достор, балыкты өзүңүздөр билесиңер, ушундай нерселер болуп турат. Ошол, тынч болгула.